Ассаламу алейкум, достор! Ошто алгачкы жолу мынандай компьютеркананы мен көрө элекмин. Мощный кылып жаңы компьютеркана ачылды. Басыңыздар, ичин көрүп чыгабыз. Достор, бул компьютеркана боюнча информацияны мына Бабыржан досубуз берет, өзүнөн сурайлык. Ооба, бизде компьютерный клубда 90 компьютер бар. Общий залда 20 компьютер, комфорт деп эсептелет. Алты VIP кабиналарыбыз бар. Анан буткемп деле бар. Буткемп эмнеси менен жакшы десең, досум, биякта беш киши отурат, аябай ыңгайлуу. Анан 5ке 5 келип калган болсочу бир команда, мындай тушуна отуруп, бири бирин көрүп, сонун кылып ойноп, эмоцияларын алып кетсе болот. Бул жак полный айна экен, бири биринин шуму угулбайт экен. Сонун экен. Болушунча шумоизоляция үстүндө иштегенбиз. Эми биздин досторубуз айтат, кандай болор экен. Жүргүлө анда, VIP кабиналар деле. Ошо уровенин алып койсуңдар вообще. Ооба, атайын Оштун тургундары үчүн Ошто биз аракет кылдык. Ошто мындайды көрө элекмин. Достор, бул жакта компьютерден в общем проблема жок экен. Занятпы, бош жай барбы дебей эле сразу келе бересиздер. Сонун. Ооба, дайыма биздин эшик 24ке 7 24 ачык болот. 7 иштейт экен. Эс албай эле. PlayStation дагы бар, а, бул жакта? Ооба, биякта деле бир VIP кабинаны көрсөтүп кетсем. Мына бүт баары компаниясы менен келип, мына наушниктер үчүн өзү одноразовый немелери бар. Бахила сыяктуу немелеричи. Кулагына кийгизип алат. Кулагына кийгизип, гигиена деле ойлонгон. Болот экен, э? Ооба. Эми биякта PlayStation комнатабызды көрсөтсөк, бизде эки PlayStation комната бар, эки PlayStation'дан турат. Мындай ыңгайлуу диванчиктерде отуруп, Сонун экен, достор. маза кылып ойноп кетсе болот. Салкын, таза, жаңы. Балдарды жетектеп келе бересиздер аштан кийин, достор. Урматтуу достор, биздин дарегибизди эстеп калыңыздар: Масалиева көчөсү, 88/1А адреси. Мына Масалиев эстелигинин оң жагында, Горбаня жакта.